Эни тилди сактайлы, эни тилди сыйлайлы. Анткени биз тилибиз менен улутпуз. Кыргызча ырдайм, кыргызча оон жаратам, кыргыз экенине сыймыктанам. Кыргыз тили мен үчүн өзүмдү, ата-бабаларымды, элимди таанып билүүнүн башкы булагы. Кыргыз тили колдонулганда гана жашайт. Кыргыз тилин жашатабыз десек, бардыгыбыз кыргыз тилинде сүйлөшүбүз керек. Сиздер байкайсыздарбы? Ар бир коомдук эс алуучу жайларга барганда биз менен бардыгы орус тилинде ужурашат. Мен каалайм, саламатсызбы, куш келипсиз деген сөздөрдү укканда. Мен атам кыргызча сүйлөйт, апам кыргызча сүйлөйт, мен да кыргызча сүйлөйм. Мен сиздер менен кыргызча баарлашууну каалайм. Ар бир кыргыз сыяктуу эле мен кыргыз тилин абдан сүйөм. Анткени бул тилде менин апам, атам сүйлөгөн. Чоң ата, чоң энем сүйлөгөн, бабаларыбыз сүйлөгөн. Бул тилде алардын кайгысы менен кубанычы, сүйүүсү менен эңсөөсү, арыз, арманы, муңу калган. Эне тил мен үчүн дүйнөнүн аты. Эне тил мен үчүн курчап турган дүйнөнүн, менин эң аялуу түшүнүктөрүм. Мен ушул жашка келип түшүнгөн, билген, аңдап тааган нерселердин аты, ошолордун системасы. Эне тил мен үчүн дүйнө таануунун инструменти. Менин эли жеримдин, ушул менин элимдин, журтумдун өзүнүн улуу жана узак тарыхында басып өткөн жолунун жыйындысы жана тажрыйбасынын эң чоң, эң баалуу сунмасы. Эне тил бул менин мекеним. Эне тил бул менин ата журтум. Эне тил бул менин үйүм. Байкуш эне тил ата журтта кор болуп атасың. Тезирээк эркиндикке чыксаң экен, эне тил, эне тил, эне тил. Тил мен үчүн биримдик. Кыргыз эли биримдиги болгон үчүн тилин сактап келди. Тили болгон үчүн дайым биримдикте болуп келишти. Тил бул байланыш. А байланыш болгон жерде өнүгүү бар, жашоо болот. Ошол себептен тилин сактап, өнүгүп, байланышып келишти кыргыздар. Тил бул балким менин өзүмдүн өзүмдөн кийинки бала чакама, окуучуларыма бере турган эң чоң мурасым. Баа жеткис бонасым. Жана мен өзүм кыргыз тилинде жакшы сүйлөгөнүмө сыймыктанам. Айта алам, кыргыз тилинде эң жакшы ойлонуп, эң жакшы сүйлөп оюмду жеткире алам. Улуу ойчул Конфуцийден жанындагы жөкөрлөрү, эгерде сиз өлкө башчы болуп калсаңыз, ишти эмнеден баштамаксыз деп сураган экен. Ошондо ал мындай деп жооп бериптир. Мен тилди таза сактап иш баштамакмын. Тилге кызмат кылып иш баштамакмын деген экен. Эмнеге деген суроого мындай деп жооп берген. Эгерде тилди сактай билсек, ойду туура айта алабыз. Ойду туура айта алсак, милдеттерди туура аткара алабыз. Милдеттерди туура аткара алсак, салтыбыз, санаабыз дагы сакталат. Салт санаа сактаса, биз биримдиктүү улутпуз деп. Демек, бир өлкөнүн улуттуулугу үчүн, анын тарыхынын муундан муунга бузулбай өткөрүлүп бериши үчүн тилдин мааниси өтө зор. Мен үчүн эне тил бул менин тагдырым. Себеби мен ушул тилде ойлоном. Себеби мен ушул тилде башкалар менен сүйлөшөм. Жана ушул тилде мен башкалар оюмду айта алам. Мен кино тармагынан келген адам катары кино тилин жарата алдык. Биз бүгүн дүйнөлүк кино аренасында кыргыз киносунун тилин жарата алдык. Ошондуктан дүйнөлүк биздин кыргыз тили болгондугу үчүн биздин маданиятты таанып, биздин улутту таанып, биздин жаратылышты таанып, биздин тилибизди таанып отурат. Мен анын үчүн өтө сыймыктанам. Бүгүнкү күндөгү баягы убагында кыргыз керемети деп аталып кеткен кыргыз киносу бүгүн ушул улуттун тили болгон, кыргыз тили болгондугу үчүн өнүгүп өсүп жатат. Биз ата бабаларыбыздан эки ыйык мурас алып калдык. Биринчиси эгемендүүлүгүбүз, экинчиси эне тилибиз. Мамлекеттүүлүгүбүздүн бүтүндүгүн кандай сактасак, эне тилибизди да ошондой сактайлы. Тил бул улуттун жүзү. Менин жашоомдо тил эң негизги ролду ойнойт.
Мен өзүмдүн балдарымды, кыздарымды таза кыргыз тилинде сүйлөгө үйрөтүүгө аракеттенем. Сүйлөчү. Мен сенин ким экениңди тааныйын демекчи. Эгерде сүйлөшкөндө таптап сүйлөсөк, дос күтөбүз. Каап сүйлөсөк, душман күтөбүз демекчи. Тил бул чоң күч, энергия деп түшүнөм. Эне тили бул бардык адамзат, адам баласы үчүн, адамзат үчүн ыйык нерсе. Эне тили энен сүт аркылуу балага берилип, ал аркылуу адамзаттын, улуттун, уруунун, элдин, коомдун бардык баалуулуктары эне тили аркылуу балага берилет. Улуу философ Людвиг Витгенштейн айткандай, дүйнөнүн онтологиялык түзүлүшү менен тилдин грамматикалык структурасы окшош. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул конкреттүү бир элдин тили, ал элдин маданиятын, дүйнөгө болгон көз карашын, менталитетин чагылдыргандай эле ар бир адам үчүн дагы чоң мааниге экендигин билдирет. Мен кыргыз болуп төрөлгөнүмө абдан кубанамын. Ошону менен бирге эле менин мамлекетим бар. Менин кыргыз тилим бар, кыргыз улутум бар, элим бар мен. Мен ушул элиме кыргыз тилинде ырдаганыма абдан кубанычтамын. Сыймыктанамын. Келиңиздер, биздин кыргыз тилибизди, өзүбүздүн тилибизди сактайлы. Ошол тилибизди кийинки өсүп келаткан муундарга белек кылып өткөрүп берели. Эне тилди ала турган болсок, эне тил бул ошол кайсыл элдин өкүлү болсо, ошол маданиятты, ошол элге тиешелүү болгон бардык аң сезим, жалпы маданий байлыктар демек ошол тил аркылуу чагылдырылат, муундан муунга өтөт. Демек ошол тил аркылуу жалпы бардык баарлашуулардын баары жүргүзүлөт. Кыргыз тили менин атамдын тили. Кыргыз тили менин энемдин тили. Тил бул улуттун эң негизги жүзү. Улутту сактай турган бирден бир символ деп эсептелет. Эгерде дүйнөнү кооз деп элестетсек, бул мозаика түрүндө дүйнөнү кооздоп турган бир чоң көрсөткүч, маданияттын бир чоң үлгүсү, маданияттын бир жакшы көрүнүшү бул тил. Эне тилим мен үчүн бул менин ата бабаларымдын кылымдар бою топтогон тажрыйбасын камтыган улуу мурасы болуп эсептелет. Эгер эне тилим болбосо, анда мен жакшылык менен жамандыкты, сулуулукту, бийиктикти кайдан ажыратып биле алмакмын? Эне тилим болбосо, мен жакшылыктын жаркып чыккан күндө экендигин, жамандыктын айсыз караңгы түндө экендигин мен кайдан биле алат элем? Кыскасы, эне тилим мен үчүн бул жашоо. Эне тилим бул менин жашоо образым. Эне тилим мен үчүн бул ой жүгүртүүм жана эне тилим бул мен. Мисалы, биз жарык дүйнөгө келгенде, жаңы төрөлгөндө ошо биздин эң биринчи тилибиз ата жана эне деп жатат экен. Ата эне деген бизге баалуу деп ойлойм. Жана ошондой эле эне тилибиз да баалуу деп ойлойм. Негизи азыркы учурда ырдап жүрсөм дагы кыргыз тилинде ырдайм, кыргыз тилинде ыр жазам. Эне тил эң бир биз барктай турган, биз кадырлай турган түшүнүктөрдүн бири ушу эне тил. Эне тилсиз эл болбойт, эне тилсиз мамлекет болбойт. Эне тилин барктаган эл, эне тилин кадырлаган мамлекет, эл алардын келечеги такыр башкача болот. Эне тилим бул менин дүйнөгө, башкаларга айта турган сөзүм. Эне тилим бул мен үчүн жөн гана пикир алышуунун куралы эмес. Эне тилим бул менин бүтүндөй дүйнөм, карманган маданиятым, таянган тарыхым жана өнүп чыккан тамырым. Эне тилим бул мен үчүн ата бабамдан алган табигим катары өзүмдүн кийинки муундарга өткөрүп берер улуу мурасым. Кыргыз тили мен үчүн жөн гана тил эмес. Кыргыз тили бул менин кан тамырымда аккан каным. Кыргыз тили мен үчүн ар бир жүрөгүмдүн согушу. Келиңиздер, кыргызча сүйлөйбүз. Кыргызча ырдайбыз. Башка тилди да билиш керек. Бирок өз тилибизди унутпайлы, сүйөлү, сүйлөйлү. Келиңиздер, кыргызча сүйлөйбүз. Кыргыз эли өнөр алды кызыл тил дейт. Демек бардык нерсенин башатында биздин эне тилибиз турат. Кыргыздар бекерден эне тил деп айткан эмес. Эне тил эне анын сүт аркылуу бул балдарга өтөт. Кыргыз тили мени бул дүйнөгө алып келген ата энемдин тили.
kırgız tilinde tilim çıktı. Kırgız tili arkulu bul keng dünyaga aralaşa başladım akırında. Kırgız tili arkulu adam bolup kalıptandım. Kindik kanım tamgan ata mekenimin tili kırgız tili. Mekenim Kırgızistan. Tilim kırgız tili. Kesibim kırgız tilçisi bolgondugu üçün çeksiz razımın. Til деген деле Ал Космоновдун эне тил жөнүндө ресме келет. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Кыргыз тили мен үчүн жүрөктө демим, керемет жерим, ак калпак элим. Кыргыз тили тарыхты тактаган тил, кыргызым барктаган тил. Жашоодо миң чайын алып Ömrün saktağan til, ögöylüp cerişse eger, öz elin satpağan til. Til bir jağından adamdın kuralı, adam til arkulu yaşayt. Oşol uçurdele adam tildin kuralı. Til biz bilbögen, biz anda bağlıvağan, köp mümkünçülüktördü beret. Oşol arkulu adam özün düşünöt, dünönü düşünöt. Bizdin ulu jazışçıngız aytmatıf. Til bul kuday degen. Biz şu sözün manisini oylanışımız gerek. Ene tilim, ene sütüm, sıymığım, jaşoom. Dal uşul tilde atam sülügün, dal uşul tilde enem sülügün. Çıngız Aytmatov atabız, Kurmanjan datkayınevizdagi dal uşul tilde sülüp, dal uşul tilmenen birge jaşagan. Bu sebepten bul tildin ordu men üçün başka. Sıymıktu, jana dagı azırkı uçurda uşul tilde sülügünümü sıymıktanam. Azır. Кыргыз эл үчүн жаңы доор башталды. Ошо жаңы доордо кандайдыр биз ойлонуш керекпиз. Тилибизди сакташ керекпиз, маданиятыбызды сакташ керекпиз. Тилди үйрөнүп, азырда кеч эмес, билбегендерге үйрөнүш керек. Ансыз менимче келечек жок. Эне тил бул бир улуттун бар экенин тастыктаган руханий байлыктардын бири. Эне тилибизди барктабасак, эне тилибизде сүйлөбөсөк, анда бар экенибиз билинбей да калат. Кыргыз тили бул кылымдардан келаткан, кыргызстан тарыхында келаткан, Энес айдан Теңир тоого бирге келген тилдерибиздин бири. Эне тилибизди барктай билишибиз керек, эне тилибизде сүйлөшүбүз керек. Эне тилим мен үчүн абдан ыйык. Эне тилимди мага ата-бабаларым мурас кылып калтырган. Ошондуктан мен дагы эне тилимди келечектеги муундарга урпактарга өзүмдүн балдарыма мурас кылып калтырып беришим керек. Эне тилим мен үчүн бул мен өзүм. Эне тилим кече ким, бүгүнкүм, эртеңим. Эне тилим дүйнө менен байланышым. Эне тилим менин мендигимди аныктаган, дүйнөгө мен бармын деп айта турган жалгыз үнүм. Эртең тилим жок болору чын болсо, Анда бүгүн жан кыюуга даярмын. Тилдей түбөлүктүү, тилден артык өнөр жок. Кыргыз тили кылымдарды карыткан. Эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Ким барктаса өз энесин, өз тилин, барктай билет дүйнө элинин көп тилин. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил. Уулуң да, кызың да жоголот бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың. Колу бутсуз мунчуга тоголок бир. Ооба, тил адамдарды бир-бирине байланыштыруучу көпүрө. Тил сен ким экениңди аныктаган экинчи паспорт. Тил сенин улутуң, сенин жүзүң. Эне тилим менин. Атамдан калган медерим, энемден алган белегим. Терметкен мени бешигим. Энемден уккан акыл насаат сөздөрүм эртеңки күнү уул кызыма айта турчу өрнөгүм. Тил менин аң сезимим, ойлорум, жан дүйнөм. Мен сизге өз пикиримди жана оюмду билдирип жатамын. Бул дагы тилдин жардамы менен болуп жатат. Тил менин көйдөндө жаткан толгонууларым, сезимдерим. Тил менин руханий байлыгым. Бекеринин эне жана тил сөздөрү бардык жакта чогуу колдонулбаса керек. Анын сыңарында эле мен апамды канчалык жакшы көрсөм, эне тилимди дагы ошончолук сыйлайм жана сүйөм. Биз ата-бабаларыбыздан эки ыйык куттуу мурас алып калдык. Биринчиси ата мекенибиз болсо, экинчиси эне тилибиз. Тил элдин байлыгы жана баалуулугу. Биз ар бирибиз тилибизди коргоп, өнүктүрүп жана өстүрүшүбүз керек. Себеби тил канчалык көнүккөн болсо, биздин ойлорубуз ошончолук даана берилет.
келгиле тилибизди чогуу өнүктүрөлү.